Кыргызстанга кеңири тараган «Пир» аталышындагы чипси, сухариктерди чыгарган «Кирби» ишканасы да ушул жерде жайгашкан. Картошка суу менен болсо, мойкага түшөт. Жуулуп тазаланып. Жууп тазаланып, эртеси менен калдыктары абразивная чистка болот. Ал жака тазалангандан кийин бул жака вот инспекционный столго түшөт. Монтип таптаза болуп чыгат экен да, э? Бул жакта балдар болсо мындай жашыл эмелер, мусордун баарын өткөзөбүз. Эмелер көздөрү болсо, көздөрүнүн баарын тазалап, эмелердин баарын алыпчы, кийин таза картошкалар тазаланбайт, анан кийин резкага барат. Бул жактан эмеден кийин, горшоктон чыккандан кийин эмеде, ысык эме менен обработка болгон да, анан кийин туширование, то есть муздак суу менен кайра, чтобы дальше эме кайналып, не переваривался, ошол менен чыгышат.